Мен чалушка. Менин бүт туугандарыма деле жардам берип, жо иниме картошкасын кашып койчу. Ай, менин тракторума дөңгөлөк салып бер, пожалуйста, барып берейин. Эми баягы өткөндө тиги эле Шинкардан барып туруп дөңгөлөк алып койгом, сарайда турат. Жо, турчу. Чын элеби? Өлүп кетейин. Өлүп кет, тамаша. Тамаша, майраш, кечирип койчу. Ой, жөн эле алып берип коесуңбу? Жинди белем жөн эле алып берип койгондой. Юбилейиңе карата алып бердим. Юбилейиме 4 жыл бар да. Эми 4 жыл күтүп отурмак белең? Ооба, чын. Мен анда жаңы дөңгөлөк салып жөнөйүн. Бол, барып жардам берип коеюнчу. Алып кел, алып кел, рахмат. Ай, тиги эле жездеңе баягы сен берген белекти тапшырдым. Рахматын айтып салып атат окшойт. Анан эме, бирок эме дейт го, тиги картошка касканын акысына тиги мага шуба алып бересиңерби? Ой, тиги билбейм, ай, түшүнбөй койдум. Өзү менен сүйлөшчү, э? Болуптур анда. Ак боз аттын куйругу.